Салам достор, Kiwi кошелектен идентификацияны кантип өтөбүз деген боюнча өтө көп вопростор болуп атат. Ошого видео тартабыз. Kiwi кошелекке регистрациялап киргенден ушундай окно ачылат. Андан кийин идентификациядан өтүү үчүн профилге киресиздер да идентификация дегенди басабыз. Повысить статус. Статусуңар минимальный, основной болуш керек. Ошол себептен основной статусту алышыбыз керек. Бул үчүн атайын сайт жиберилген. Ошол сайтка киресиздер. Ал жерден башынан поиск кылып көрсөтүп берейин мен. Ссылка менен киребиз. По информацию о залогодателе басабыз дагы. Так. Владимирова. Так. Вера. Жазып көрөлү. Анан баарыңыздар видеону көрүп, мурунку видеону Ирина Кузнецова деп жазып атасыздар. Анда өтө албайсыздар, себеби өтө көп адам именно ошол адамдын аты менен өтүп койгон. Иванова. Так, Ирина. Көрөбүз дагы бул жерден жылы, например, Ирина Викторовна Иванова 1982-86. Ошолар менен өткөнгө аракет кылабыз. Давайте 86 менен өтүп көрөлү идентификацияны. Бул изменение болгон экен, анда 82 менен өтүп көрөлү. Башынан издеп көрөлү. Узак ойлонуп калды. Обычно тез эле ачыш керек болчу. Так, Ирина. Так, 82-син ачабыз. Скачать эту данные. Так, Иванова Ирина Викторовна. Kiwi кошелекке жазабыз. Иванова Ирина Викторовна. Теперь дата рождения. Копиялабыз. Так, 07-11-1982. Эң жакшысы ушуну колдо терип жазганыңар жакшы. Копиялабыз. Подтвердить. Так, данные подтверждены. Государственная автоматика определила ваши данные. Если все верно, нажмите подтвердить. Подтвердить басабыз. Данные на проверке. Ушундай жазуу чыккандан кийин болду. Бир эртеси 10-15 минутада болбосо узак болгондо 1 күндүн ичинде жооп келиш керек сиздерге.